Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 13 августта Жалал-Абад облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында медициналык объекттердин ишмердиги менен таанышты. Мамлекет башчысы Жалал-Абад облустук клиникалык ооруканасынын курулуш иштеринин жүрүшүн көрүп чыкты. Учурда бул жерде 2 кабаттуу 100 орундуу жаңы имарат курулуп жатат. Ошондой эле өлкө башчы Жалал-Абад облустук клиникалык ооруканасынын Германия өкмөтүнүн көмөгү менен курулуп жабдылган тез жардам бөлүмүнүн жаңы имаратын көрүп чыкты. Өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков медицина кызматкерлери менен баарлашуусунда колдонулбай туруп калган имараттарды заманбап ооруканаларга айландыруу боюнча жүргүзүлүп жаткан кайра профилдөө иштери тууралуу эске салды. Кыргызстанда коронавирус менен 160 миңдей киши ооруганын саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифингде билдирди. Анын айтымында жарандардын дээрлик 66% оору симптому жок же жеңил өтүүдө, ал эми 4.6% өтүү оор абалда жана 9.8% оор абалда деп бааланды. Ал учурда илдетке чалдыкты деп расмий катталгандардын саны 41 миң экенин эске салды. Божомолдоолор боюнча 160 миңге жакын адам ооруган, деди Каратаев. Чүй облусунун Сокулук районунун акими Асылбек Сатыбалдыевке сөгүш жарыяланды. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Кубатбек Боронов кол койгонун бүгүн өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда аким кызматтык милдеттерин тийиштүү деңгээлде аткарбаганы жана республикалык чам штабтын чечимдерин аткарылышына жетиштүү көзөмөл жүргүзбөгөнү үчүн сөгүш алды. Буга чейин Сокулук районунда COVID-19 илдетине чалдыккан бейтаптар менен иш алып барган медициналык кызматкерлерге компенсациялык төлөмдөр өз убагында берилбей жатканы айтылган. Былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу быйыл эт көп өндүрүлдү. Бул тууралуу айыл чарба, тамак аш, өнөр жайы жана мелиорация министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, 2020 жылдын 1 августуна карата отчеттук мезгилинде республикада бардык категориядагы чарбаларында 215,9 миң тонна эт тирүүлөй салмакта өндүрүлдү. 2608 тонна же 1.2% мурунку жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу эт өндүрүү көбөйгөн. Эт өндүрүү республиканын бардык облустарында мал базарлар жана эт сатылган дүкөндөрүн ачылышы менен өз калыбына келүүдө. Муфтий Максатбек Ажы Токтомушевтун демилгеси менен Бишкек шаарынын Таштанды полигонунда иштеген жарандарга уун таратылды. Бул тууралуу муфтияттын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, күн мурун 12 августта муфтийдин демилгеси Бишкек шаарынын четинде Таштанды полигонунда иштеген жарандарга кайрымдуулук иш чарасы уюштурулду. Иш чарада Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалынын эсепчиси Султан Момунов полигондо Таштанды терип, күнүмдүк оокатын өткөрүп келген 60 үй бүлөгө 10 килограммдан уун таратты. Мындай кайрымдуулук иш чарасы дагы уланып, кийинкисинде 100 үй бүлөгө берилмекчи деп айтылат маалыматта. Азия өнүктүрүү банкы жана Бириккен Улуттар Уюму коронавирус пандемиясынын Кыргызстандагы социалдык экономикалык кырдаалга болгон таасири тууралуу баяндамасын жарыялашты. Ага ылайык, 2020 жылы ички дүң өнүм 10%, сырттан акча которуу 25% азайып, жакырчылык күчөй турганы божомолдонду. Жумушсуздуктун деңгээли эң начар сценарий менен 21%га чейин өсүшү күтүлөт. Кырдаалды оңдош үчүн чакан ишкерликти колдоо, эмгек мигранттарына гуманитардык жардам берүү, элдин ишке орношуу мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү жөнүндө сунуштар киргизилди. Улуттук статистика комитетинин апрель айына карата маалыматына ылайык, өлкө боюнча жалпы жумушсуздардын саны 156,300 кишини түзөт. Буга чейин Дүйнөлүк банк Кыргызстанда жакырлар 600 миң адамга чейин көбөйүшү мүмкүн экенин эскерткен. Расмий маалымат боюнча өлкөдө 1,313,000 адам жакырчылыкта жашайт. Бишкектеги Сары Челек рестораны айыпка жыгылды. Мэриянын басма сөз кызматы билдиргендей, буга коронавируска байланыштуу киргизилген чектөөлөр аткарылбай жатканы тууралуу социалдык тармактардын колдонуучуларынын нааразылыктары себеп болгон. Бишкек шаардык санитардык көзөмөл инспекциясынын чечими менен ресторанга 3000 сом айып салынды. Ресторан жетекчилиги бул айыпты 10 күн ичинде төлөшү керек. Аталган ресторанга карата 12 июнда да салтанат өткөн үчүн арыз түшүп, айып пул салынган. Эскерте кетсек, коронавирус пандемиясына байланыштуу Бишкекте карантиндик чектөөлөр бар. Ресторан, кафелерге той аштарды өткөрүүгө жапырт иш чараларга тыюу салынган. Бул талапты аткарбаган юридикалык жактарга 13,000 жеке адамдарга 3,000 сом айып пул салынары белгиленген.
Жаңы оқу жылында Өзбекстанның көптөгөн мектептеринде күндөлүк менен класстык журнал жоюлат. Бул тууралуу Билим берүү министрлиги билдирди. Мунун ордуна алар kundalik.com деп аталган электрондук платформаны колдонушат. Электрондук күндөлүккө кошулуу акысыз эмес, бирок министрлик бир жылдык акы бир күндөлүктүн баасына барабар экенин билдирет. Бир жагынан мугалимдердин кагазга байланыштуу иштери азаят, экинчи жагынан ата-эне менен мектептин байланышын жакшыртат. Алар бир гана смартфондун жардамы менен балдардын жетишкендиктерин бааларын көзөмөлөп турушат деп айтылат маалыматта. Ошондой эле жаңы система үй тапшырма жана башка маселелер боюнча мессенджерлер аркылуу ата-энелер тайпаларын түзүү зарылдыгын жок кылары айтылат. АКШ-да балдар арасында коронавирустун тарашы акыркы бир айдын ичинде 90% көбөйүп кетти. Бул тууралуу Американын педиатрия академиясына таянып СНН кабарлады. 9-июлдан 6-августка чейинки маалыматтарды камтыган докладка ылайык, мамлекетте 179990 бала коронавирус жуктурган. Жыйынтыгында башынан бери ооруган балдардын саны 338982 жетип, жалпы вирус жуктургандардын 8.8% түздү. Вирус башталгандан бери АКШ-да 86 бала көз жумган. Бул жалпы каза болгондордун 0.6% түзөт. Маалымат 44 штат жана Нью-Йорк шаарынан чогултулган. Ошондой эле кабарда вирус жуктурган балдардын басымдуу бөлүгү илдетти жеңил формада же симптомсуз өткөргөнү кошумчаланды. Шашылыш билдирүү 13-14 август күндөрү өлкө аймагы боюнча туруксуз аба ырайы күтүлүп жаткандыктан тоолуу жана тоо этектериндеги аймактарда сел жүрүшү мүмкүн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалар министрликтен билдиришти. Коопсуздук чараларын сактап, арыктарды, суу өткөрүү түтүктөрүн жана ошондой эле дренаждык түйүндөрдү тазалоо иштерин жүргүзүү зарыл деп айтылат билдирүүдө. Кыргызстанда 12 министрлик, 4 комитет иш алып барат. Андан тышкары 7 облуста, 44 район, 26 шаар, 453 айыл өкмөтү жана 20-дан ашуун шаарчалар бар. Кыргызстан сыяктуу чакан мамлекет үчүн бул өтө көп. Ошого жараша ири чыгымдарга душ аргалат. Андыктан бирин бири кайталаган ашыкча органдарды кыскартуу зарылдыгы көп жылдан бери эле айтылып келет. Бүгүнкү күнү бизде 368 000 бюджет кызматкерлерин камсыздоого 1 миллиардка жакын каражат коротулат. Советтер Союзунан калган башкаруу тутуму эффективдүү эмес экенин дүйнөлүк пандемия көрсөттү. Президент Сооронбай Жээнбеков жакында эле биринчи радиого берген интервьюсунда парламенттик шайлоодон кийин бирин бири кайталаган мамлекеттик органдар жоюларын айтты. Биз мамлекеттеги ошондой реформа жасай турган кадамдарга биз барабыз. Мына буга чейин деле өтө көп айтылып келген болчу өлкөдө административ территориалдык реформа боюнча. Буйруса бул болот. Буга биз даярбыз, дайынбыз. Бирок ар кандай шарт менен бул болбой келди. Бирок буйруса алдыда парламенттик шайлоо өткөн соң ошол реформага киришебиз буйруса. Кирешебиз, бунун аягына чыгабыз. Ошондо бир топ бири бирин кайталанган мамлекет органдары жоюлуп өзгөрүү болот и кыскартууда болот. И мамлекеттик системанын иштегенге дагы ыкчам иштегенге тең иштегенге бюрократияны азайтып маселелер тез чечилгенге да бул өбөлгө түшөт буюрса. Мен ойлойм бул абдан туура демилге. Себеби биздин калкыбыз аз. Мынакей соц тармакта да көрдүңүз да биздин кыргыз өкмөтү кандай көлөмдүү болду, анан Швейцариянын өкмөтү кандай. Аякта деле аз эле бир 10 адам иштейт экен. Экинчиден биздин бюджет дефицит болуп атат. Өкмөттү ошончо адамдарды бул айлык баянасын төлөш керек. Мен негизи бул демилгени колдойт элем да, бул туура. Акимдерди жоюш керек. Бул эмеле губернаторлорду эле калтырып коюш керек же наоборот ошондой эле дублирующий органдар абдан көп да биздечи. Кыргызстанды болгону 7 министрлик жана 20 экономикалык аймак менен эле башкарса болоорун Акылбек Жапаров экономика министри болгон 2006-жылдан бери эле айтып келет. Анын айтымында калкынын саны жагынан бизден ашпаган Прибалтика өлкөлөрү мындай кыскартууга барып бизден алдаганча алдыга кетишкен. Алсак Литвада болгону 110 шаар менен айыл өкмөттөр калган. Минфинди Минэкономиканы бириктириш керек. Анын астына комитет по доходам кылып коюш керек. Налог менен таможня соцфондду бириктирип бир эле орган кылып коюш керек. Министерство культуры, министерство социальной защиты, министерство образования, министерство здравоохранения. Баары эле кишиге жооп берет да. Бир министрлик адамды өндүктүрө турган министрлик.
Министерство человеческого развития кылып, бир эле министрлик, бир база кылып коюп, бир кишиге жооп бере турган бир эле структура болсо жакшы болот эле. 2012 жылы да өлкөдө административдик аймактык реформа жүргүзүлүп, анын алгачкы кадамы катары мамлекетибиз эки баскычтуу бюджетке өткөн. Экинчи кадам катары ирилештирүү сунушталган. Ошол кездеги өкмөт тарабынан концепция кабыл алынган, бирок ал иш ара жолдо калган. Буга чейин административдик аймактык реформаны жүзүгө ашыруу боюнча президенттин указы чыккан, анын негизинде өкмөттө жумушчу топ түзүлгөн. Бирок аны аткаруу мөөнөтү 2023 жылга чейин жылдырылып, ошол бойдон ара жолдо калган. Бизде 453 айыл өкмөтү бар. Бул Кыргызстан үчүн саны көп. Анын ичинен бир 37 экен, андан да көпкү айыл өкмөттөр бар, бир эле айылдан турган. Ошондуктан биз айыл өкмөттөрдү ирилештирүү жасаш керек. Мүмкүн бир 250-ге же 300 айыл өкмөттүн тегерегинде ирилештирип кыскартыш керек. 40 райондон мүмкүн бир 25 район кала тургандай болот. Президенттин айтканы эң туура, ошол президенттин указынан тартып 23 жылга чейин деп койгон өкмөттүн мындай айтканда саботаждык ишин кайра дагы бир жаңыртып атат. Бирин бири кайталаган органдар жоюлса, башкаруу гана эффективдүү болбостон, ири каражат үнөмдөлүп, ал кызматкерлердин маянасын жогорулатууга жол ачат деген пикирлер арбын. Мээрим Ташыбекова, Талант Рысов, 7-канал, Бишкек.